Нарын жергесинде дегеле бардык эле өлкөлөрдүн бардык булуң бурчунда электр энергия боюнча проблема бар. Муну мен 10 күн мурда тапшырма бергенмин. 5-6 министрликти баягы адистерди топтоп, көз карандысы адистерди да топтоп, баягы өкмөттө иштегендер балким алдап койбосун деп, башка дагы ошол мындай жеке көз карандысыз адистерди электр энергия тармагынан тапшырма бергенмин. Баягы ограниченияны алып коюп, ошол баягы 1000 киловаттка чейин дегенди алып койсок кандай болот деп. Бул маселе боюнча мына мен кече буяка чыгаарда кайра чогултуп сурадым, баарын тактадык. Муну азыр эмес. Мен сразу айтып коеюн, азыр эмес, мына бул кышта эмес, жаздан баштап алсак болот экен. Азыр деле алсак болот эле, бирок эл деген эл, мисалы мына ограниченияны алды дегенден кийин баягы экономить этип отурган эл көмүрдү таштап салып туруп бардыгыңар электр энергияга өтүп кетет экенсиңер. Анда уже трансформаторлор атылып, баягы эски араң иштеп аткан линиялардын баары күйөт экен. Трансформаторлор атылып кетет экен. Мына мен 10 чакты адис менен кеңештим. Ошондуктан муну эптеп ушул жаздан ушу 30 жыл чыдадыңар, эми бир кыш чыдап койгула. Майга чейин Кудай буйрса чыдагыла, майдан кийин сөзсүз ограничение алабыз. Эртең бүрсү күнү барып кол коем, Кудай буйрса бардыгы даяр болуп калды.